Бул негизинен бизде теория сабагы менен практика сабагы айкалышкан. Себеби теорияда өткөн сабакты булар практикада бекемдешет. Кесипти үйрөнгөнгө толук шартыбыз бар. Ар бир кесип боюнча өзүнчө устаканалары бар и билимдүү адистерибиз бар. Ошолор толук билимин ушул окуучуларга үйрөтүп аракет кылып келүүдө. Негизинен тогуздун базасында, тогузду бүтүргөн окуучулар 3 жыл окуйт. Анда мектептегидей эле аттестат алат и кошумча дагы кесип боюнча диплом алышат. Тогузду бүтүрүп эле 10, 11де бир гана мектепти бүтүрбөстөн, бул жерде мектепти да бүтүргөндөй болуп аттестат алат и кошумча кесип дагы алганга мүмкүнчүлүк толук бар. Көпчүлүк үй бүлөлөр окутканы, контракт төлөп окутканы шарты жок болгондуктан, көбүнчө бизге ошол катмар келет калктын. Себеби бизде бекер окуу. Ошондой эле жатаканабыз бар, 200 орундук жатаканабыз бар. Алыстан келген окуучуларга биз жатакана камсыз кылабыз жана тамак аш берилет. Андан сырткары айтып өтүш керек, жакшы окуган окуучуларга бизге стипендия берилет.